Мына, буюрса, азыр Моби дүкөнүнөн наушникти ачып атабыз. Жакшы наушниктер келиптир дагы. S600 деген жакшы наушник экен. Мен негизи 500 дегенди колдонгом. Бисмилля. Распаковка. Коробка, ушул наушниктин эле коробкасы кандай чоң экен. Наушник өзү мынакей сонун жабышып калат. Бул өзү power банкы, наушникти заряддай берет. Анан бул өзү бир канча саатка жетет деди, бир 8 сааттан 12 саатка чейин деп айтылат да негизи. Ушундай экен. Эми муну кулакка тагабыз. Тагылат. Вообще түшпөйт да сонун. Велосипед тээп баратсаңар да өтө сонун да. Шапканын ичинен кийип алсаңыздар да билинбейт. Болду, велосипед тээп баратканда ушул угуп сүйлөшүп, бунун звугу да жакшы болот да, аябай сонун. Бул дальнобойщиктерге жакшы экен, э? Машина көп сүйлөшүп айдагандарга. кеткен, булардын микрофону аябай жакшы экен да сүйлөшкөнгө. Анан Type C менен заряддалат бул. Өзүңүз заряддап койсоңуз, анан бул көпкө чейин жетет дагы буюрса. Комплектинде бул жакта дагы сонун нерселери бар экен, мына мындай. Анан бул жакта зарядкалары бар экен. Ушундай. Type C зарядкасы. Азыр негизи Type C болуп жакшы болду баардык нерселер. Сумкасы сонун экен, кичинекей. Салып алган. Капчыгы аябай удобный экен, э? Удобный, салып коесуздар, чаң болбойт. Чаң болбойт да жакшы. Келиңиздер, алыңыздар анда.